Өлкөдө коронавирус илдетине жаңы чалдыккандар катталган жок. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин өкүлү бүгүн саат 15:00 берген маалыматында билдирди. Бирок жаңы типтеги вирусту жуктуруп алган 44 бейтаптын 10-нун абалы оорлошуп, анын 6-ы жандандыруу бөлүмүнө жаткырылды. Аларга пневмония диагнозу коюлду. Калган 4-өнүн абалы орто оор деп бааланууда. Алардын жашы 30-тан 71-ге чейин. Бул 44 тастыкталган учурлар, тастыкталган жарандардын бардыгы саламаттык сактоо уюмдарда госпитализацияланып, керектүү дарылоо иш-аракетин алып жатышат. Алгоритмдин негизинде бардык эпидемиологиялык туруксуз өлкөлөрдөн келген клиникалык симптомдору бар жарандар анамнезди чогултууга жана дифференциалдык диагностика коюуга, лабораториялык изилдөөлөрдү жүргүзүүгө сөзсүз түрдө саламаттык сактоо мекемелерине госпитализацияланган. Бүгүн эртең менен биз ошол жарандар жөнүндө айтканбыз. Бүгүнкү күндө 34 жаран, алардын ичинен өздөрүн жакшы сезгендиги үчүн үйлөрүнө жиберилген. Аларда коронавирус тастыкталган эмес. Ошондой эле учурда коомчулук медиктерге өзгөчө вирустун очогу чыккан аймактарда иштеп жаткан дарыгерлердин саламаттыгына кооптонуп жаткан чагы. Аларга коронавирустан коргоонуучу беткаптар, атайын халаттар, дезинфекциялык каражаттар жетиштүүбү деген суроо курчу турат. Мы отмечали, что действительно маски и средства индивидуальной защиты – это такие средства, которым имеет место убывать. И на их место нужно приобретать новые средства индивидуальной защиты и новые маски, и новые необходимые средства, которые нужны для использования в борьбе с коронавирусной инфекцией. Да, действительно, сегодня, как вы знаете, эта инфекция распространена не только в Кыргызской республике, но и в 195 странах мира. И поэтому, как вы видите, закрыты границы. Те страны, где производились эти средства индивидуальной защиты, нуждаются сами в этих средствах индивидуальной защиты, сами нуждаются в этих масках. Весь мир нуждается в этих средствах индивидуальной защиты и масках. И поэтому правительство Кыргызской Республики, Министерство здравоохранения, все государственные органы, и даже и бизнесмены, и меценаты, и просто население, которое заинтересовано в том, чтобы мы смогли победить эту коронавирусную инфекцию, звонят и говорят, мы понимаем, что каждый день потребность есть в этих средствах, и просят помочь, откуда они могут привезти. Ошондой эле учурда илдетке кабылгандарды дарылоо кандай жүрүүдө деген суроодо байма-бай берилүүдө. Себеби жаңы типтеги вирустун препаратын дүйнө жүзү издеп жатат. Вакцина азырынча табыла элек. Ал арада көп өлкөлөрдө коронавирустан көз жумгандардын саны саат санап өсүүдө. Коронавирусная инфекция – это вирусная инфекция. И лечение здесь симптоматическое. В зависимости от течения, это развитие этого заражения у человека – поэтому лечение симптоматическое. Этиопатогенического лечения нету. А если есть сопутствующие заболевания, то, конечно, идет и лечение, направленное на эти сопутствующие заболевания. Ошондой эле дарыгерлер учурда илдетке чалдыкпай сак саламат калуунун эң негизги жолу обочолонуу же башкача айтканда өзүн өзү изоляцияга алуу дешүүдө. Анында дүкөнгө же дарыканага барып келгенден кийин медиктердин сунуштарын так аткаруу зарыл. Себеби бир кишинин жоопкерчилигинен анын тегерегиндегилердин саламаттыгы көз каранды. Учурда тууган туушкандардан, кошуна колоңдордон, дегеле адамдардан обочо болуп туруу өтө зарыл. Жаңы типтеги вирус адамдын организминен тыш айлана чөйрөдө бир нече сааттарга чейин сакталат. Андыктан дүкөн өнгө нанга чыгып деле үйгө вирус алып кирүү коркунучу чоң. Силерге кайрылып дагы бир жолу суранып кетейин дедим элем. Мына бизге көп маалыматтар түшүп атат. Бишкек шаарынын тегеретесинде көп райондордо калкыбыз саат 8:00 эртеңки 7:00 чейин ооба коменданттык саат. Бирок ошого карабастан мурунку режимдегидей эле эртең менен пробкалар калкыбыз мектептер, дүкөндөр, бала бакчалар иштебесе дагы көчөлөрдө ашып ар кайсы жерде 4-5 чогулуп алып мына эшикте жүрүшөт деген маалыматтар түшүп атат. Биринчиден акыл эстүүлүктү көрсөтүп
коомдун жана өзүнүн жакындарынын астындагы социалдык жоопкерчиликти моюнга алып, айланадагылар менен болгон байланыштарды чектөө. Экинчиден, жеке гигиеналык эрежелерин сактоону улантуу. Колду тез-тезден 20 секунд сайын жууп туруу же аларды спирт камтылган антисептик менен тазалоо. Ошондой эле коронавирус илдетинин очогу чыккан аймактарга кечээ өз эрки менен кеткен медиктер ишке киришкени да белгилүү болду. Алар бардык керектүү коргоочу каражаттар менен жабдылган. Учурда бардык саламаттыкты сактоо кызматкерлери, тиешелүү мамлекеттик органдар илдеттин алдын алып болгон аракетин кылууда. Азыр жарандардын эң чоң жардамы жоопкерчиликтүү болуп, айтылган сунуштамаларды так аткаруу. Себеби дал ошол жоопкерсиздиктин кесепетинен учурда дүйнөдө коронавирустан каза тапкандардын саны 21 миңден ашты. Акмарал Сабатар, Самат Дөлөтахунов, НТС.